Ассаламу алейкум айымдар. Мындай сонун билдирүү келди. Негизи бул комментарий келиндерге мыкты мотивация, сырдашуу видеосу деп мен камыр жасап атып эле тарткан видеом бар. Ал жерде чындыгында ичимден эмне келип атса, эмне чыгып атса, мына ошолор менен бөлүшкөнмүн. 54 жашындагы эже. Чындыгында мен бул билдирүү келгенде окуп аябай кубандым. Ошол замат эле көп бергим келди, бирок бул суроого мен видео түрүндө жооп кылууну кааладым. Анткени биздин эжелер көбүнчөсү уже небере багып, үйдө отуруп, анан өзүн өнүктүргүсү келбейт, же болбосо менин балдарым баксын деген учурга келип калгандар бар да. Мына ошолорго же болбосо телефонду чукулап алып, өзүнө керексиз информацияларды көрүп, өмүрүн өткөрүп аткан айымдар бар. Мына ошолорго кандайдыр бир деңгээлде үлгү болсун деп бул билдирүүнү видео форматта жасоону туура көрдүм. Мен өзүмдү өнүктүргүм келет. Жашым 54-тө. Сен айткандай, балдарым чоңойгон, оңойлук менен жумушка да алынбайт экен. Эмне кылсам иштегим келет деп жазыптыр. Чындыгында бул жашта адамды иштерге алышат, албетте, пул жууп ушундай иштерге. Бирок мен сизге айтар элем, сиз өзүңүздү акча табыш үчүн эмес, эң биринчи орунда өзүңүздү табууга аракет жасаңыз. Эмне үчүн өзүн табыш керек адам? Анткени качан адам өзүн тапканда, өзүнө жакшы көргөн жумушун жасаганда, ага киреше булагы өзү ачылат дагы, акчалар өзү келе баштайт. Бул кантип? Мисалы, сиз пиццада же курчокто жакшы туккан болушуңуз мүмкүн. Муну сиз ойноп атып эле жасап коесуз. Адам жакшы көргөн нерсесине ушунчалык жасагысы келет да. Сиз да ошондой бир жумушту табышыңыз керек. Окуганда маечка токойсуз же носкилерди токойсуз, жипти сатып аласыз, ошого акча керек болот. Жипти сатып алгандан кийин сиз бул жерде маечканы токойсуз, жакшынакай кылып, анан сизден албетте бара турган бала көрдүгө, небере көргөнгө барышыңыз керек. Ал жерде курук бара албайсыз албетте. Сиз эмне кыласыз? Өз колуңуз менен токкан маечкаларыңызды сиз алып барасыз. 500 сомго, 1000 сомго бир белек алгыча колдо токулган, өз колуңуз менен токулган белекти алып барсаңыз, сизге баалуу болот. Мен ойлойм, ал адамга да баалуу болот. Анткени колдо жасалган буюмдар азыр ушунчалык бааланып атат. Сиз дагы мына ошентип өзүңүздү жакшы көргөн ишиңиз менен сайсыз, анан кийин башка адамга алып барасыз. Көрдүңүзбү? Бул жерде сиз чыгым кылыштын кереги жок. Өзүңүз токуган нерсе менен эле алып барып кутула берсеңиз болот. Экинчиси, ар бир айым эле, ар бир эже, апа WhatsApp'ка статусуна сүрөткө чыгарганды билет, Мына ошол жерге токуган маечкаңызды, носкилерди, байпактарды, жүн байпактарды, же болбосо биздин тил менен айтканда сүрөткө тартасыз, кайдымкидей эле сүрөткө тартып, аны ошол статуска күндө чыгарып турасыз. Күндө чыгарып, баасын да жазып коесуз. Анан бүгүн мен көрөм, эртең башкасы көрөт. Айтор ушундай өзүңүздүн бизнесиңизди жүргүзсөңүз болот. Сыяктуу кирешеге айландыруу жолдору көп. Эң алгач сиз өзүм айткандай, өзүңүздү жакшы таанууга көңүл бөлүңүз, китептерди окуңуз, семинар, тренингтерге катышканы аракет жасаңыз. Комментарий жазганыңыз үчүн чоң рахмат. Аман болуңуз.